соолугун бундура туу музыкалык программасы Маданият Тарых Тил каналынын көрсөтүүлөрүн улантат. Студияда бакыт асана кунула саламатсыздарбы? 39-24-14 жана 39-25-50 телефондор сиздердин кызматта иштеп жатат. Андыктан биздин программага активдүү катышып, үн кошсоңуздар болот. Биз бүгүн студиябызга Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык сыйлыктын даңк медалынын ээси Майрам Дүйшекееваны, ошондой эле Теңир тоонун таланттуу обончусу, белгилүү обончусу Темиркул Ниязовду жана элдик ырчы Асыл Маликованы чакырганбыз. 39-24-14 жана 39-25-50 телефондор сиздердин экранда да көрсөтүлүүдө. Андыктан биздин толкундан алыстабай туруңуздар. Алдыда сиздерди кызыктуу маектер жана жагымдуу ырлар күтөт деген ойдомун. Бүгүн 12 декабрь, дал ушул күнү 1928 жылы аалам жазуучусу, улутубуздун сыймыгы аталган Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Биз азыр сиздер менен Чыңгыз Айтматовдун Аккеме повестине жаралган Темиркул Ниязовдун Аккеме аттуу ырын Добулбас тобунун аткаруусуна көрүп алалы, андан соң программабызды улантабыз. Senin için mal gibiysin. Ben seni ayı ayı sandım. Thank you.
39-24 жана 39-25-50 телефондорун дагы бир жолу эсиңиздерге сала кетейин. Бүгүн биздин студияда мейманда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Майрам Дүйшекеева, белгилүү обончу аткаруучу Темиркул Ниязов жана элдик таланттуу ырчы Асыл Маликова. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келиңиздер. Темиш ага, эми ушул ыр жөнүндөгү бир өзүңүздүн бир жараткан тарыхы жөнүндө айта кетсеңиз, анткени Чыңгыз Айтматовго арналган ушул чыгарма, көп эле чыгармалар жаралды. Анан ушул сиздин ырыңыз Аккеме деп аталат. Мунун жаралыш тарыхы да болсо керек, сөзүн ким жазган, анан Долбас тобу кандай чыгырдап калган? Балким сиз өзүңүз сунуштадыңызбы же башка бирөөлөр сунуштадыбы, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү дүйнөлүк ааламга катышкан Чыңгыз Айтматовдун төрөлгөн күнү экен. Биз үчүн демек майрам. Анан негизи мен Ош бизнесин бүттүм. Өзүм музыка анан ырдоо сабагынын мугалимимин. Кызматым балдар менен байланыштуу болгондон кийин анын үстүнө мына Аккеме фильми ушунчалык терең, ушунчалык маанилүү, мазмундуу ар бир ата энеге, ар бир балага жүрөгүнүн тереңине орун алган чоң чыгарма. Мени деле түшөлтүп жүрдү да, мени көпкө чейин түшөлттү. Мен ошол окутуп аткан балдарыман Нургазынын көздөрүн көрүп турдум, анын кыялдарын көрүп турдум. Анан мондай сценарийлерди жазып алып мекемелерге сценарий жазып калганда, же ушундай чоң чоң маанилүүлөр болуп калганда мен баланы таккай ала жүрдүм да. Аны Азамат деген балам ойноп берди түрк лицейде иштеп атканымда. Андан кийин Акдил балдар бакчасы бар 18-чи, анда Саид деген кичинекей уулум ойноп берди. Кийин Канат деген ошо КТРКда бир кичинекей бала бар эмесби, алып баруучу болуп жүргөн. Анан колум ага да жетип калды, анткени Бала Сагын атындагы университетте билимин өркүндөтө турган мугалимдердин институт бар да. Анан ошо жерде бир чогуу иштеген бир карындашымдын суроосу менен анан сценарий жазып калдым. Эми фильмде Аккемеде бала мынау жердеги карама каршылыкка жаман ыплас, ушунчалык зөөкүрлүк, ушунчалык бир эки жүздүүлүктөн тажап, анан бала өзүн деңизге, тереңдикке чуркайт го, өзүн боюн таштаппы, кандайдыр ушундай финал ушундай бүтөт го. Анан сценарий жазганда алар өтүндү. Биздин Кыргызстанда 24 эл мугалими бар экен, эмгек сиңирген эмес. Нарын облусунда бир экөө бар экен. Анан мен баланы сценарий жазып алып, эми Чыңгыз Айтматов атабыздын ушул агартуу системасына жазган биринчи мугалим Фудзия Мадагадыртүн, анан тиги неме бар эмеспи, Герти жаздагы турнал, ошонун баардын чогултурунан тиги сценарий жазып, ошондо Канат ойногондо, андан кийин эле ошо жүрөктөгү нерсе ошо 79 канчага чыгып калат, ошондо 89 былтыр былтырынан 2018 жылы анан жаралып, анан музыкант уулум бар, биякта Микиге берип, анан Мики Доулбас тобу бар экен өзү, анан ал иштеп чыгып тобу аткарып чыкты, анан хит парадка коюп, анан ошо менен элге таралып кетти да. Анан мен дагы сөзүн ким жазды эле? Сөзүн деле өзүм жаздым. Сиз сөз жазасыз? Мен ырда жазам, обондогу жаратасыз, тартам, сценарий дагы жазасыз, сценарий да жазам. Анан ошо сценарий менен көкүрөктө талап турбайсызбы? Анан эми көкүрөктө көп жыл, эми мындай карасам 25 жыл болду. Анан кийин бияка келип Нургазынын өзүнө жолуктум, Айтматов Розиженин батасын алдым. Анан өзүм да оор жүктөн жеңилдегенсип, баягы жүрөктөгү түйшөлтү эс алып калдым да. Ошол анан быйыл дагы ушул атабыздын туулган күнүнө дал келип насип экен, анан сиздер менен бирге турабыз. Жакшы, жакшы. Эми Темиркул агай, мындай кылалы, биз көрүүчүлөрүбүздү көп күттүрбөй сиздин чыгармаңызга кезек берели, анткени бүгүн сөз сиздин чыгармачылыгыңыз жөнүндө болгон атат. Ооба. Кайсы ырды аткарып бересиз? Биринчи тун чыгармам ушу Жолукпа маган ырдап берсин. Сөзү Казакстанда Куляш Ахмедова деген эжеккен экен, ошону которгом. Абдан жакшы болот. Жолукпа маган. Жолукпа маган, жолукпа жаным.
жолукпа эми кызым кеткен кештерден көзүнө калса өчпөстүн жанса ай отеге көрсөң да мени көрмөксүн болуп сенсиз да канча көктөмдөр жайнап чыкты күн алдымдан чыксаң көрмөксүн болуп жүзүң бор сагынам сени кан тейнемиң ай кош күнүм салба өткөр күн жазды ай бир жолукпа мага жолукпа жаным эч жерден жолукпа эми кызым кеткен кештерден көзүңдө калса өчпөстүн жанса ай көрмөксүн болуп ай өтөгө сагынам сени кан тейнемиң ай кош күнүм эсиңе салба өткөр күн жаздын ай бир түнү өткөр күн жазды ай бир түнү баракелде мыкты чыгарма кандай керемет чыгарма э айтпаңыз темиркул ага эми артка бир кыл чайып карап коелу сиз жана уулуңуз жөнүндө сөз кылып кетпедиңизби азыркы учурда Мирлан Ниязов таланттуу аранжировщик таланттуу музыкант дегендей учурунда 4-5 жашында сиз түзгөн Арча Бешик деген ансамбльде урма аспапты ойночу ошол Мирлан кичинекей кезинде сиздерге Мирландын аркасы менен сиздер ошо Нарын шаарынын бир 4 комнаталуу үйгө ээ болдуңуздар эле ошол учурду бир эске салып коюңузчу анда эми менин алдымда ата тегимде музыкант жок анан мен ошол артымдан бир уул бир атымды чакырган бир музыкант болсо экен деп тилек кылчумун да анан ошол кудайым берди азыр Мирлан учурда ушул шаарда турат бир эки неберем бар кызым 15 чыгып калды улуу неберем анан 2 жашар кичинекей уулум бар неберем бар анан азыр чыгармачылыкта ал деле аранжировка жасап жүрөт экөөбүздүн колубуздан башка эч нерсе келбейт аккордеон ойномой ал аранжировка жасамай анан чыгармачылыкка түйшөлүп жүрөт анан жанагы омар даган кыргызстан азыр эми жаштар гимн кылбырдап жүрөт экен өркүндө мекеним кыргыз бийин жанагы эми салымын кошуп атат анан мен бактылуумун ошондой музыкант уулум ошо атанын кесибин алганына урмаспапка ким үйрөттү өзүңүз үйрөттүңүзбү мен үйрөткөн жокмун бала 6 айлыгынан баштап төрөлгөндө ошол музыкага аралаштырып кичинекей жаздыкка баланы жаткырып анан кулагынан кичинекей микрокассета магнитофондор болот эле да ошого жазап анан синтездеп коет элем да анан 2 жашка келгенде анан тыбырчылап баштады чай кашыкты деле кармай калып карандашты кармай калып эле тыпылдатып ойноп ошонун баардыгы ойноп чыгып келди анан эми баягы Москвадагы передачаларда
Минута Славада Киевтиктер дагы ойноду, 4 жашар, анан Москвада дагы ойношту, үйлөлүк ансамблдерчи. Анан ошондо ондуктарга кирди. Демек биз мурун эле баштап турбуз да. Мирланды азыр кайталап атышат кичинекей кичинекей. Анан Мирланды пайдаланып кийин облустук маданият башкармалыгы шаардык маданият бөлүмүн аштырдым. Эгерде ошол учурда бүгүнкү күндө мындай конкурстар уюшулуп, жана сиз айткандай Минута Слава, ошолор болгондо да сиз Мирлан эпак эле жылдыз болмок да. Жылдыз болуп мүмкүн өзүн дагы мындан дагы тереңдемекпиз дегендейчи, атасына заслуга алып берет беле дегендейчи. Анан мен өкүнбөйм да мындай. Анан ошол учурда сиздердин Арча Бешик ансамбли ушу Нарын шаарында өтө белгилүү болчу. Белгилүү болчу, бирден бир жападан жалгыз топтордун бири болчу. Анан ошонун башында сиз өзүңүз турдуңуз. Ал топ менен сиз канчалаган райондорду, региондорду кыдырган жоксуз, туурабы? Ооба, гастролдо биринчи Кыргызстан боюнча гастролдо менин өзүмдүн эмем бар болчу, афишам бар болчу. Анда мындай эле барып алып эле чыгып алып, жынсы кийип алып эле чыгып ырдап, андай мындай эмес. Концерттик программаңды бекитип берчү, маршрут берчи. Майрам, чынбы э? Театрда деле канча дөңгөлөк үстүндө жүрдүң, бүт бардыгы контрольно жараса кое берчи. Анан мен Мирланды 2 жыл сүйрөдүм да, гастрольго чыгып концерт коюп жүрдүк. Мисалы ноокатка чейин барганда аякта деген жумуш саат 10:00 бүтөт. Бала уйкусу келет. Ошого да болбой саат 11:00 туруп алып уктап атса, футлярда аккордеон футлярында уктап атса, туруп алып келип кадимкидей барабанды анан ошондо сенсация болор эле да. Ошол э мынакей баардыгы жакшы. Анан ошол учурда деле үй алыш кыйын болчу да. Мага бир эле жылда беришти. Бир жылдан кийин ансамбль түзүлгөндөн кийин маданият бөлүмүн ачып беришти. Кийин баягы дом культурадан айрылып калдык да, кийин бизди былтыр кетиришти. Биз деген Тяншин районуна ошо имараттын капталын берип, баягы эски театрды ушундай жакшынакай иш алып барып, аларды колтугубузга катып атканбыз. Андан кийин мына былтыр даже сахнада талаш болуп, канча министрлик айтып атсак, азыр бизди баягы эски Киров мектебине көчүрүп ийген. Биз азыр мэрияда ушу шаардык маданият бөлүмү жакында эле имаратты болдук да, жаңы жетекчилүү болдук. Жакшы. Эми сөздөн мурун дагы ырга кезек берели, кайсыларды аткарып бересиздер? Эми баягы сценарий жазам деп жүрбөйүнбү? Анан биздеги белгилүү оюнчуларды баарын эле билесиң. Анан Камчыбек деген агабыз бар, Жусупов, аны Жумакемдин ордунда атабыз деп эсептейбиз. Туасы оюнчу киши бул. Ага бул ишке окуунун эле кереги жок, жүрөгү тургандан кийин солкулдата сонырларды жазып атат. Анан ошо кишиге 4-5 текстиме оон жазды. Анан алгачкы оонунан ырдап берейин, сөзү меники. Жакшы болот, аракет кылалы. Ачкан бойдон туурабы, бүлбүлдөй кезде күлүп ал, күмүшүмай сенден сурарым. Бүлбүлдөй кезде күлүп ал, күмүшүмай сенден, күмүшүмай сенден, күмүшүмай сенден сурарым. Жаш деле түшүнөр деген жаш неме, түпөйүн кылып кетерин түшүнсөң эмне баш деле, түпөйүн кылып кетерин түшүнсөң эмне, түшүнсөң эмне, түшүнсөң болмок экен баш деле. Айдын көл сенин турагың, айлам деле кандай кылайын, аккунун жүзүн жашырган толкун деле жетсин убалым. Толкун аккунун жүзүн жашырган толкун деле жетсин, толкун деле жетсин, толкун деле жетсин эми убалым. Аккунун жүзүн жашырган толкун деле жетсин, толкун деле жетсин, толкун деле жетсин эми уналым.
куплетим эчким мырдай эле келе да. Эми бүгүн ушул Алкул Осмонов атабыздын дүйнө салган күнү экен да. Анан биздин ушул жазуучулар союзу Акбар Рыскулов агабыз ошол бүгүнкү күндү дүйнөлүк адабият күнү деп белгилептир да, ошо чуркап жүрүп. Кече китепканада бир эскерүү кечелери болду да. Бирөө прозанын гении деп коелучу, бирөө поэзиянын аталары да бул кишилер. Анан ошо үч моу куплеттер дала эле да. Карыз бирөө жарык дүйнөгө келсе, бирөөгө келсе бул дүйнө толуктоо да. Анан деген бул гармониялык чечилиш да. Анан ошо Алкул атабызды эскерип 4-нчү куплетин ырдайдым да. Эл ырдалчу эмес бул. Анан эми кудайым ошол ушундай залкарлар менен. Асыл эже сиз көчүрүп берейинбиз. Темиркул агайдын чыгарма жаратып атканда кандай сиз өзүңүз мындай салым кошосуз үйдөн? Эми чыгармачылык киши менен жашап атканда анткени Темиркул агай чыгарган ар бир чыгарманын биринчи угуучусу сиз, биринчи сынчысы өзүңүз болосуз. Ооба, албетте. Негизи эле мен өзүмдүн кесибим такыр бөлөк болгондон кийин мен өзүм орус тили адабияттан мугалиммин, филологмун. Анан кийин баягы чыгармачылык адам менен жашап аткандан кийин баары бир ал кишинин жашоосуна сүңгүп кирип кетет экенсиң да. Анан кыялын дагы түшүнө билиш керек. Чыгармачылык адам өзүң бакыт чыгармачылык адам болгондон кийин сен деле колуктуң деле түшүнөт болуш керек сени. Анан ар кандай тиги бала кыял болуп кетесиңер, кээде шторм болуп кетет, ветер болуп кетет дегендей. Анан кийин эми тиги жакшы бир чыгарма мына моруке жакындагы эле жазылган азыркы башында берилип аткан ак кемеде бир кызыктуудай бул чыгарма 15 эле мүнөттө чыгып кетти. Биз ошо пансионатта болчубуз, Голубой Скульда. Анан мынтип шторду мынтип ачып койчу дегенде мынтип ачсам эле ак кеме кетип бараттыр. Анан терезеден мынтип башын мынтип көтөрө калып эле анан кийин терезенин жанына барды. Анан мен тиги тамактанууга барбайм, өзүң эле бара берчи деди. Эмне болду десем, өзүң эле бара берчи деди. Анан бул кишинин сөзүн эки кылбаш керек да, мен билдим да, бир илхом келди. Анан кийин тиги келсем кадимкидей эле кагаз жок эмеде. Биз ошентип сүйлөшкөнбүз, эч кандай жумуш болбосун, эс алалы депчи. Анан окуп аткан эле газетанын чекесине эле бер жагына нота түшүрүптүр, бер жагына сөз түшүрүптүр. Анан момуну угуп көрчү деди. Бир поразительный чыгарма 15 мүнөттөн ичинде чыгып калды деди. Ушундай бир сонун мындай илхом келгенде бир сонун ак кемеден. Анан ошо көптөн бери жүрөгүндө жүргөн нерсени ошо ак кеме таасир көлдүн толкуну анан ак кеме такай эле көлгө барганда эс алып бериптир да. Кемени көрө бербейсиң, балки эс алуу кемеси эмес, ошол кадимки ак кеме эмес, бирок жүк тартып барып аткан түйшүк, ошондогу образ, ошондогулар ошондо кинодогу тартылган ак кеме жок да азыр. Жок да. Анан бирок ошондо деле ошо түйшүк менен тартылды да ак кеме. Бирөө ошо кандай учурду кармап калыш керек, кино тартып кайсы учурда өтөт, кай жерден өтөт, кандай болот, ошо турмуштагыдай көрүп ак кемени Нургазы ошондой күттү да. Мен дагы ак кемени көргөндө бала болуп кеттим да. Жок, укмуш керемет. Анан кечинде биз ал тиги пансионатта кечинде апалары өзүнчө бир ыргесе уюштуруп алыптыр, аны деле билбейбиз. Анан баягы аккордеондун үнүн угуп анан кечинде биз катып кирип кеткенбиз, мындай эс алалы дегенбиз да. Анан кийин кечинде эле бир эки жаш келинди жибериптир эс алып аткан апалар, ушундай келип бизге ырдап берсинчи деп. Анан эң биринчи биздин угарманыбыз ошо отурган байбичелер болгон да. Анан кээлери жаш алып көзүнө, анан ошондо биз билгенбиз да, бир жакшы нерсе чыгып кетти окшойт депчи. Ушундай болгон. Абдан жакшы. Майрам, сиз эми Темиркул агай менен Нарын шаарынан бери канатташып бирге жүрөсүздөр, чыгармачылыкта бирге. Анан ушул Темиркул агайдын ырларына болгон сиздин өзүңүздүн бааңыз, анткени канчалаган обончу композиторлордун ырларын аткарып жүрбөйсүзбү? Сизди атактуу ырчы деп айтууга толук укугубуз бар. Туура, рахмат. Мен Темиш экөөбүз балапан кезибизде, мен 15 жашта болчумун, Темиш 17 жашта болчу. Ошо кезде биз Нарында тиги маданият үйүндө райондук ошол жерге методист болуп зав автоклуб болуп ошондой эмелер иштеп калдык да.
Анан ошо кезде эле темиш аккордеондо аябай баягы кыргызча айтканда тытчы да. Анан ушу темишти карабыз, темиш менен ырдап, темиш кандай десе ошону кылчубуз, бирок темиш бизди каратчы да. Себеби мен да жакшы ырдачумун да деп коеюнчу. Ошентип биз бала кезден анан мен кийин темиш экөөбүз көп жылдар бою жолукпай калдык. Ырлары чыкканын да билбептирмин мен. Анан жана жолукпамаганы Камчыбек Жусупов ырдап жүргөн ырды ушул бир укмуштур э темиш десем ал меники дейт. Айымчы мага берген жок элең деп бир эле көрүшөт. Анан алып тиги Мирлан Темиштин баласы өтө таланттуу бала эмеспи? Ушундай бир аранжировщик, музыкант аябай эл оозуна алынган таланты, анан өзүнүн бир адамкерчилиги, маданияттуулугу деги өзгөчө бала аман болсун. Ошо бала мага ошо аранжировка жасап берген. Эми Темиш экөөбүздүн балабыз да. Мирлан деле биздин көз алдыбызда чоңойду да. Анан ошондон кийин мен аткарып жүрөм да, анан Кыздын сыры деген дайверин аткарып жүрөм. Анан могу Ак кеме деген ырын мен биринчи жолу мага салып жибериптир да, салып жибергенде угуп алып ушу өзүмчө бир бугумду чыгарып бир ыйлап алгам да эмнегедир ушундай бир букулдап ыйлап алдым да, анан сразу эле жаздым: Темиш, сен кандай немесиң, мен ыйладым деп кайра жазып жибердим. Бирок Темиштин ырлары бир баланча 50-60 деп 70 деп айткандай эмес, бирок азыраак, ну сазыраак да. Өтө бир жүрөктүн кайрыктарын кайрып кеткен, адамды толкундаткан, ыйлатып ийген сөздү да аябай кылдат тандайт да. Эми кээ бир обончулардын ырларында окшоштук байкалат сөзсүз түрдөчү. Анан ушул Темиркул агайдын ырлары обондор деги эле бир башкача бир кайрыктар менен өзгөчөлөнүп турат да. Өзгөчө эле. Анан биздин эми убактыбыз дароо эле соңуна жетип калат, ошон үчүн ырга кезек берели. Анткени күйөрмандар дагы күтүп атат азыр. Кайсы ырды аткарып бересиздер? Камчыбек Жусупов агайыбыздын, биз баарыбызды небере бар да, неберени кандай жакшы көрөбүз э. Мен ушу агайдын ырын аябай жакшы көрөм. Кай жерге барбасам ырдайм. Ушу Камчыбек агайдын Небере деген ырын ырдап коеюн. Жакшы. Камчыбек байкем экөөбүз культурада көрүштөдүк да. Анан бир ай бир ай ырларды жазып койчубуз. Анан ошондо Камчыбек байке мага көп акыл насаатын айтты. Анан ырлары дагы абдан жакшы ырлар. Небереме сөзү Ташбүй Койчумановдун, жергиликтүү эжекебиз акын. Неберем карынында ағылайын, кел берем ерім төгіп жалынайын. Атенен аман болсун маңдайында, қаралдым мен сен үшін айқағыламын. Ал бир дейсин, ал бир дейсин, ал бир дейсин, асмандайды дагы аял бир дейсин.
Бәрекелді. Негізі нарын жергесі таланттарға бай. Темір Қолағай, сіз нарын областының, егер де атын айтсаңыз, бары өселе білеміз, бірок ошол ұшырдағы Малинков айлында туылғансыз. Ошол жөнді қысқаша айтып қойыңыз шы. Малинков деген бұл қайсы айыл? Емі, біз жұмакем ұлы орыс ағаға деп бір топ хорлорды жазып, бізді 70 жыл орыс бір туғандарыз менен дағалы бір туғанбыз. Кел атып бұнан анда шығармашылыққа бағыт берчимес біле. Партияны жас, комсомолды жас, пионерді жас деген болды атқанан. Ошондо орыс ошол системада бардык айылдардын бардыгы те түпкүргө чейин Жданов, Калинин, Ленин, Малинков деген айылды билесиңби? Мага бак бир сурады, бир сурады мен, мен бир айтып атам да, Малинков деген эмгекчил айылы. Муну элдин баары мисалы үчүн көпчүлүгү билбейт да. Билбейт. Мен уккан эмесмин. Менин метркамда Малинков деп анан артын сызып турупмы, анан Кызыл Октябрь сельсоветі деп жазып қойып тұрды. Анан біз партияда шуны құлағыса сіңіп қалып атып, Малинков берген байталды, Хрущев келіп қайталды. Алып қойып, екі жылға жетпей, анан 60-61-ші Брежнев атағыз келіп қалып атып. Анан кейін Усуалиев атағыз үзөңгүлөш болып, анан мына 100 жылдығын жақында шаарыбыздың болғыр аянтын беріп, атағыздың естелігін қойып, чоң, расми бір чоң майрам өткөріп алдық та. Айылды ана Малинковты алып салыштыбы? Анан аны бат эле тиги Хрущев келип алган деле Малинковту немет турбек Кызыл Октябрь сельсовети деп бат. Жалгыз мен Малинков деп билген, тегинди билген, айылдын атын билген мен эле. Демек ошол айылда төрөлгөн сиздин замандаштарыңыз дагы Малинков деп жазылган турбайбы метрикесинде? Жок, жазылдыбы, жазылбай калды, бирок мен ошондой көрдүм да атамдан. Анан Аккемедеги атам дагы момунчалчы, мен атамдын образы бар да, муну дагы айтып коюшум керек. Аккемедеги ушунча жашы киши болчу, ушундай эмне десем, ушундай момун болчу да, момунчал. Момунчал десе эле мен Абдыл атамды эстей берем. Атамдын көзүндө эле көрүп калдым, колунан чай ичип калдым апамдын, э, атыным, э, бала кезде культурада. Ата тегиңизде сизде музыкант жок. Ал сиз каяктан чыктыңыз? Мен бакыт сен укмуштуу болот деп. Мен аны деле апамдын деле ар жак берди, бирок апам аябай. Жок, көпчүлүк мисалы жок, мына шырдакты көрүп адамдар менен маектешкени бүт бары атасы ырдайт, же болсо комусу, оз комусу, элдик ырларды чебер аткарган ууздар болот. Ушундай да анан апам аябай татынакай сулуу киши болчу. Анан бирок кол бошотчу эмес да, мына шырдакты көрүп алып ошо апамды да эстеп отурам. Апам аябай шырдакчы болчу, бирок азыр бренд өзүңдүн эле мекениң ат башы. Мына азыр бренд ошо кийиз боюнча азыр дүйнөлүк аренага ат башы чыгып атат. Төркүндөрүң биздин төркүндөрдү болчу мисалы. Анан апам ошондо сезчү, атаң көрүп шырдак темиш ушинтип эле шырдак майрам өтпөйбү, ушу фестиваль болсо кароо сынак депчи, бирок көрбөй калды да. 60 жашында өтүп кетти. Анан апам аябай узун киши болчу, анан мен ушу тарбиядан деп ойлойм да, атам эмнени гана сатып берген жок, бүт шартты түзүп берди. Темир Кулагай, эми биздин убактыбыз соңуна чыпырда, бир ырга кезек берели. Кайсы ырды карт бересиз? Мен айтадым жана эки ырын ырдап жүрөм деп. Бул ырды майрамдан башка эч ким ырдай албайт чын эле. Кандай жакшы. Суларга сулар кошулуп аса өткөндө булутка булут кошулуп жашын төккөндө жел аргы жели желбирей учуп жеткенде болду моңайып
Kanca mumayı Sensiz al canına Cevukir canına Sen emez benim Men emez benim Akkunu akku, aylanıp süsü Kükkündü, kermet nazdu Kepterin kepter, öpkündü Obun obun, ulanıp ketel gezdi Çubuldu kalıp Cürgüm seni İzlese anca kalıp Aldımdan çıktım Aldımdan çıktım Azabım özüm Harmanım özüm Azabım özüm, harmanım özüm Yokmuş, bu diapazon ayvay gengiri çıkarmak yani. Ana demdeki bunu sözün dağılı Kazak'tın akını Gülyash Ahmedova yazgan. Которгону Гүлсәр Момунбай, Момунбай эжетибез. Сусамырга барып, жана ош РКССнын 65 санын тартып калдык. Ошондо анда 3-чү азыркы 2-чи лиц солор неме болот? Аял жолдоштордон. Ошондо Сейдакынга та Фарида деген. Секретарь бар экен да. Анан ошол Казакстандан школдон окуп келиптир. Анан ошондо сценарий жазып атсак эле анан бир аппакай болгон китепти берип калды да. Ошонун ичин барактасам сонурлар бар экен. Аны көбүнчө кийин-кийин газеталардан эметсем Гүлсайра Момунова эжекебиз бар эмеспи? Ошол куракта экен. Анан ошол деңгээлдеги казак акын экен да анан кыргызчага которсом ушул жана кадимки эле Бегимайдындар да. Муну Гүлсайра Момунова эже которгондо а жолукпамаган өзүм котордум да. Эми Темиркул агай, асыл эже Майрам убактыбыз көз ачып жумганча бүтүп калды. Коштошор алдында сиздерге албан чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Ден соолугуңуздар бекем болсун. Бул жолугушуу менен бүтүп калбасын. Келерки Кудай буюрса 20-жылды аттаганда дагы бир жолугушалы, дагы бир айта турган сөзүңүз дагы толдур экен, көп экен. Ошолор жөнүндө сөз кылалы. Биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктап коёлу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студияда мейманда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Майрам Дүйшекеева, белгилүү обончу аткаруучу Темиркул Ниязов жана элдик таланттуу ырчы Асыл Маликова болду. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.